Урматтуу Каракол шаарынын тургундары жана меймандары, 3, 4, 5-мартта «Толкун» эстетикалык борборунда Каракол шаарынан тартылган алтын чынжыр көркөм тасмасын көрүп кетүүңүздөрдү суранабыз. Ой, жанагы алтын цепочканын айынан. Мен санаганда 35 000ден ашык акча бар болчу. Балдары, тетиги оп окшош болот цепочка коробкасы. Кызың жок болсо ала кач. Мирбан кайда? Менчи, мен эмне кылам? Досум, берсең чөнтөктөрүн. Кайсы жакта адрес? Уурдалып келиптир. Ой, бир балдар менен эле согуша кетип. Билеттер «Толкун» кассасында сатылат. Билет баасы 50 сом.